Ош шаарынын тургуну Мамыт Таштанов 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышуу үчүн Астанага велосипед менен жолго чыкты. Аны Ош шаарынын борбордук аянтынан Кыргыз Республикасынын президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Талантбек Арстанкулов жана Ош шаарынын мэриясынын өкүлдөрү узатты. Таштановго ден соолук, ак жол кааланып, акчалай жардам көрсөтүлдү. 77 жаштагы велосипедист мындай аракетин түрк тилдүү мамлекеттердин элинин достугун чыңдоого арнаарын билдирди. Мамыт Таштанов Казакстандан Астана каласына чейин 2016 чакырым жолду болжол менен бир айда басып өтөт. Ал буга чейин да 2022 жылы Түркияда өткөн көчмөндөр оюндарына дагы велосипед менен барып келген. 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары быйыл Астанада сентябрдын 8-нен 14-үнө чейин өтөт. Кудай кааласа бир айда жетет. Ошого бир айда шашылбай жөнөш керек. Эми жолдон бир эки нокенден бирөө шерик болом деп атат. Эгер шерик болуп калса, Бишкектен аны күтүп алам. Анан департаменттен бир кыз шерик болом деп калды, бир орус кыз. Ошосу шерик болуп калса, ошо департаменттен ал кошулуп да үчөө болуп кетишиңиз мүмкүн да. Анан болбосо мен жалгыз эле жүрдүм дайыма.